жери 21 соттук болгон ушул үй $37.000 сатылат. Плюс 5 гектар суугат айдоо жери дагы бар экен. Ал мынакей үйгө жакын эле жерде жайгашкан. 150 метрде, 100 метрде аралыкта туугандар. Анан бул чоң участокто 2 үй. Бул жакта бир үй, бул жакта жаңы салынган 2-нчи үй, төрүндө мал сарайлары бар экен. Видеонун агына чейин көрүңүздөр. Эсинин номери экрана жана описанияда Эсител деп жазылып турат. Сатылуучу үйдүн жайгашкан жери Чүй областы, Панфилов району, Чалдыбар айылы. Сиздер үйгө баруу үчүн Чалдыбарга келесиздер. Центральный көчө жана Луговая көчөнүн кесилишинен өйдө карай туугандар. Жүрөсүздөр. Катарда биринчи көчө Байсейит көчөнүн оң тарапка бурулсаңыздар эле үй жайгашкан. Анан бул центральный көчөдөн жүргөн маршруткалар бар экен туугандар. Бул сатылуучу үйдүн көчө тарабы дарек Байсейит көчөсүндө жайгашкан. Центральный көчөдөн 300 метрлүү үйдө. И өйдө жагындагы катардагы биринчи эле көчө болуп калат туугандар. Жолдор мынакей кенен, электр энергиясы бар, суусу бар туугандар. Участогун аянты 21 соток плюс мынакей могу жерде суугат айдоо жери 5 гектар. Бул суугат айдоо жерде мынакей бир үй өйдө жакта эле турат экен. Болжол менен 100 метрден ашууныраак аралык туугандар. Жакын эле жөө эле айдоо жериңиздерге барып, сууну коюп, карап кайтып келе бересиздер үйүңүздөргө туугандар. Так. Документ боюнча кызыл китеп, керектүү документтин баары бар экен. Аны келгенде карап барсаңыздар болот. Участок боюнча айтсак, мынакей батыш чек ара бул жерде жаңы салынган бир үй, дарбаза, бул жакта дагы 2-нчи үй. Чыгыш чек ара туугандар болуп калышты. Дарактуу сетканы көрүп атасыздарбы? Ошол жерге чейин болуп калат жана төрүндө мал сарайы бар туугандар. Эгер мал менен алектенген киши болсо, мына могу жагынан өзүнчө дарбаза коюп, бул жактан мал алып кирип чыкканга дагы болот туугандар. Бул жактан өзүңүздөр, бул жагынан мал алып кирип чыкканга дарбаза коюп алсаңыздар болот. Мектеп боюнча айтсак, балдар 2 мектепке жөө барып келе алат экен. Садиктер бар туугандар, мечет бар. Андан ары бул Чалдыбарда бардык эле региондордон келип жашагандар бар. 7 область. Так. Андан ары бул жерде узун туурасы 6,5 10 болгон үй. Бул жаңы салыныптыр, сырттырап жылууланыптыр туугандар. Бул жагында 11ге 10 болгон үй. Отопление, паровой отоплениясы бар экен. Жана дарбазадан киресиздер, машина койгонго жайы. Бул жагында гаражы, склад, арт тарабында мал сарай. Мал сарайга үйдүн арка жагынан дагы жана могу үйдүн алдыдагынан дагы өтсөңүздөр болот туугандар. Так, бул жагында навес, гараж. Сиздерге биринчи жолу бул үйдүн ички тарабын азыр көргөзөйүн. Тепкичтер, прихожкасы. Андан ары бул жагында кухня, ал жагында тамактануучу жай окшойт, тапчан сыяктуу экен. Бери карай киребиз, бул жерде бир бөлмө. Мынакей түштүк тараптан пластик терезелер. Бул жагында дагы бир бөлмө. Мынакей батыш тарабынын терезеси жана бул жагында душ, ажаткана, кир жууган машиненин жайы. Андан ары туугандар, сиздерге бул үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Бул жагында погреб бар окшойт туугандар, жана мал сарай тарапка мына бул жак менен чыгасыздар. Ылдый тарап полный стяжка болуп тур. Андан ары кире бериш. Бул жагында котел. Бери карай киребиз, коридор, полдор жыгачтан болгон пол экен. Оң тарапта мындай бир бөлмө, тамактануучу бөлмө сыяктуу. Бул жагында дагы бир бөлмөсү, полдор жыгачтан болгон пол. Бул жерде чоң бөлмө, түштүк тараптан терезеси. Бул жерде дагы бир бөлмө бар экен туугандар. Сиздерге мал сарайды көргөзөйүн туугандар. Так, бул жерде бул мал сарай, ал жакта навес, экөөсү кошулуп узун туурасы 35ке 7 экен туугандар. Так, бул мал сарайдын ички тарабын сиздерге көргөзөйүн. Үстү жагында чөп жыйнаганга жайы. Бул жагында мынакей акырлар, форточкалар. Туугандар. 5 гектар айдоо жер, бедеси бар экен, азыр бедеси өйүлгөн. Ал жака мал менен алектенсеңиздер чөп кенен өзүңүздөрдөн эле чыгат туугандар, 5 гектар жерден. Мал жайып бакканга деле шарт бар экен бул жакта. Андан ары жанагы мал киргизип чыгарганга өзүнчө жагы мына бул жак менен сиздер малды киргизип чыгарсаңыздар болот туугандар. Чек араны бул жерден өтүп кетет, сырткы ажаткана. Бери карай жүрөбүз, бул жагында огород. Мал огородко өтүп кетпесин деп монтип жыгачтан тосма кылып коюптур туугандар. Бери карай жүрөбүз.
Участок 4 бурчтуу эле экен туугандар. 3 бурчтуу эме болуп койгон. Окей. 4 бурчтуу туура формадагы 21 соток документти. Фактически негизи бираз көп деле болуш керек дейт туугандар. Так. Баасы бул үйдүн $37,000 сурап атыптыр. Анан реальный клиенттер менен дагы сүйлөшөбүз дейт. Эсин номери 0701 89 0300. 0701 89 0300. Лайктан басыңыздар, ушундай айдоо жери бар болгон үйлөрдү издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетебиз туугандар.